Ички ахлагың болсо дейт да, ички ахлагың. Ички ахлак деген дейт, баардыгын жакшы көргүлө дейт. Пайгамбарыбыз баардыгын жакшы көргөн да, баардыгын. А жакшы көргөндө анын, адамдын кемчилигин көрбөйт экенсиң да. Эгерде бир адамдын кемчилигин көрбөсөң, анда сен момунсуң да. Эгерде бир адамдын кемчилигин көрсөң, сен мусулмансың да. Эгер ошол мусулмандын жанында турган кемчилигин көрүп, анан ошону урушсаң, анда сенин ыйманың заиф, алсыз адам го. Бир эме комментарий жазып коюптур: жоолугумду чечип, мен уже жахилде эле жашашым керек деп калгам, бирок сабакты түшүндүм дейт. Болду, эми өмүрү чечпейм. Бир мээнет кичинекей, канча километр учуп барды, канча нерсе. Ошол жерде себепкер болгон Алла ыраазы болсун. Барып бир сабак болду, сабактын аркасынан бир адам жоолугун чечпей калды, бир адам намазга келип калды, бир адам бирөөнү өлтүрөм деп жүргөн өлтүрбөй калды, бирөө ажырашам деп жүргөн ажырашпай калды. Карасаңыз, бир адам болду, эми зекет бербейм деп аткан зекет бере турган, садака берип кала турган болду. Карасаң, бирөө менен душман болушкан дос болуп калды, туугандар үзүлүп аткан болчу, аялга талак берилген аткан болчу. Эмне болду? Мээнеттин себеби болду, машалла. Алла сүйлөттү, биз себеп болуп, ал ажырабай калды, ордуна келип калды, толук калды. Машалла, бул Алланын рахматы да. Ушуну азыр силер кылып атасыздар азыр ушул амалды, машалла. Биз үчүн не важно, биз келдик. Эми келгенден кийин керек болсо, көчө кыдырып койсоң, басып жүрө беребиз да, ал эмеси жок. Бирок беш адам чогулуп келсе да, сөзсүз эле мечит полный болуп калышы шарт эмес. Азыр беш адам келсе, ыйман сөзүн айтабыз, машалла, Алла таала чакырабыз, кете беребиз.